Алдын кичине азап менен мындача айтканда даам тарттырабыз азаптын. Оору, кырсык, апат, бале. Мүмкүн силер жаман иштериңерди таштап жакшылыкка кайтарсыңар. Мүмкүн арам жашоону таштап адал жашаганга кайтарсыңар деген максатта. Ошондон туугандар, ар бир жараткан Алла Тааланын тарабынан келгенде биз табигый кырсык деп андай эмес, жараткан Алланын бул сыноосу. Алла Тааландын эскертүүсү бул. Себеп бул ааламда бир кыпындай, кыпын ордунан кыймылдабайт Алланын каалоосусуз. Бир жалбырак дарактан үзүлүп түшпөйт Алланын каалоосу. Бир тамчы суу асмандан Алланын каалоосусуз түшпөйт. Бир тамчы суу. Бир жамгыр, бир кар, бир мөндүр Алланын каалоосусуз түшпөйт. Ошончо Алла Субханаху ва Тааля Куранда айтат, бул ааламдагы кургактыкта, сууда канча бузукулук болуп атса, адам баласынын жаман амалынын кесепетинен дейт. Жаман амалынын кесепетинен. Ошон үчүн биз эсибизге келейли, адам эсине келсин. Жараткан Алла Субханаху ва Таалага баш ийип, арам нерселерден сактанайлы. Аллахым Курани Каримде бунун баардыгын бизге айтып койгон. Силер кандай мамиле кылсаңар, кандай амал кылсаңар, ошого жараша акысын аласыңар. Дүйнөдө дагы, ахиретте дагы. Зулумдук кылып атасыңбы? Аны акысын аласың. Жакшылык кылып атсаң, аны акысын аласың. Ошончо туугандар, Алла Субханаху ва Тааля берген Курани Каримди менин достошойлу, ушуну карап өзү түздөнөйлү. Адам баласы, мусулман адам Куран менен мүнөздөлөт. Куран менен нурланат, Куранды карап, Куранды өзүн Курани Каримге салыштырып, өзүн Курани Каримге салмактап, өзүн Курани Каримдин стандартына салып, Куран кандай ишенимди бизге сунуштап атат, кандай ибадатты сунуштап атат, кандай мамилени сунуштап атат. Курани Карим бизди эмнеге чакырып атат? Кандай болгондо бизди Алла Субханаху ва Тааланын Курани Карим китеби, Алланын каалоосу бул. Акыркы китеби. Куранды башынан аягына чейин ар бир аят Алла Субханаху ва Тааланын аяты. Алланын мужизасы бул. Буда шипа бар, рахимдуулук бар, жолдомоо бар, хидаят бар, береке бар, туура жол бар, насааттар бар, эскертүүлөр бар, жакшы иштерди кылганга кушкабарлар бар, жаман иштерди, жаман амалдарды кылгандарга коркутуулар бар, нур менен толтурулган. Бардык өкүмдөр адилеттүү. Бардык окуялар үчүн. Бир сөзү жалган эмес. Бир сөзү токулган эмес. Бир сөзү инсандын сөзү эмес. Периштенин сөзү эмес, жиндин сөзү эмес, пайгамбардын сөзү эмес. Ар бир сөзүндө, ар бир тамгасында сооптор коюлган. Курандын ар бир тамгасында. Ар бир аят бизди Аллага жакындатат. Ар бир аят бизди оңдойт, тазалайт, түздөйт, нурлайт, туура жолдон чыгарбайт, адашууга жол бербейт. Курани Каримдин ар бир аяты турган Алла Таала менен байланыштырат. Аллахтын тарабына ырайымдуулукту тартат. Бирге хидаятты тартат. Ошончо Алла Субханаху ва Тааля Курани Каримди адам заттын эң мырзасы, эң улуу мартабалуу, калайык калктын эң улуу ыйыгы, эң таза жүрөк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын жүрөгү ошого түшүргөн Куранды.
Алла Таала аруу зат, таза зат. Китеби Куран таза китеп. Жараткан Алла Субханаху ва Таала Жабраил периште аркылуу пайгамбардын жүрөгүнө салды. Эмне үчүн? Бизди тазалаш үчүн. Эмнеден? Күнөөлөрдөн. Эмнеден? Айыптардан, кемчиликтерден. Эмнеден? Бузукулуктардан. Бизди тазалаш үчүн Алла Субханаху ва Таала улуу Куран-ы Каримди түшүрүп атат. Муну жөнөкөй адам алып келген жок. Адамзаттын мырзасы алып келди. Жөнөкөй адамга түшүргөн жок Алла Таала. Өзүнүн акыркы китебин, улуу Куран-ы Каримди, ыйык китепти Алла Таала эң сүйгөн пендеси Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямдын жүрөгүнө түшүргөн туугандар. Пайгамбарыбызды тандаган ушуга. Илим, нурлар, илимдер, сырлардын баардын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга берди Алла Таала. Ошон үчүн Куран-ы Каримди ким түшүнөм десе, пайгамбарыбыз түшүндүргөндөй, пайгамбарыбыз айткандай, көрсөткөндөй, илим берип таалим тарбия кылгандай, анткени пайгамбардын сөздөрү Куран-ы Каримдин чечмелөөсү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келген дүйнөгө Куран-ы Каримдин маанилерин баяндаш үчүн, ачык, айкын адамдарга түшүндүрүш үчүн. Куран-ы Карим пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям максаты ошол эле. Адамзаттарга, адамзатына толук жеткирүү. Толук жеткирди, акысын берди, аманатты аткарды, үммөттү караңгылыктан чыгарды. Анткени Куран-ы Каримдин максаты ушул турган караңгылыктан чыгаруу. Надандыктан, саватсыздыктан, арам нерселерден, шайтандын ойлорунан, шайтандын азгыруларынан, ошолордун бардыгынан чыгарыш үчүн Куран-ы Карим келген. Куранда 114 сүрө Алла Субханаху ва Таала түшүрдү. Ошонун бирөөсү Суратул Мүлк, Мүлк сүрөсү, Табарак сүрөсү. Кул хувар рахману ааманна би. Айткын эй Мухаммад, биз ыйман келтирдик Алла Таалага. Кул хувар рахману, Алла мээримдүү зат. Ааманна би. Ошол ырайымдуу Аллага биз ыйман келтирдик. Анын ырайымы бардык нерсени камтып алган. Ырайымы күн сайын көзгө көрүнүп, адам баласына Алла Субханаху ва Таала ырайымын чачып, ааламга ырайымын чачып, бар жандыктын баарына ырайымын чачып, жараткан Алла Субханаху ва Таалянын кудайлык мээрими төгүлүп келе жатат туугандар. Бардыгы жарыктыгы дагы, караңгысы дагы, ар бирин өзүнүн максаты бар. Айдын өзүнүн максаты бар. Күндүн, жылдыздардын, түндүн, күндүздүн, караңгылык, жарыктын ар бирин өзүнүн максаты бар. Өзүн Алла Субханаху ва Таалянын бардыгына далалат кыла турган. Өткөнкү сабакта айттык эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Алла Таалам айтат: "Ва алейхи таваккална" жана Аллага гана тобокел кылды. Айткыл сен деген. Ийман келтиребиз мээримдүү Аллага жана тобокел кылабыз жараткан Алла Таалага. Тобокел деген эмне дедик эле? Аллага таянабыз. Ишибиздин баарын Аллага тапшырабыз. Жараткан Алла Субханаху ва Таала бардыгыбызды Алла Субханаху тапшырабыз. Чачыбыздан тырмакка чейин өзүбүздү толук жараткан Алла Субханаху ва Таалага тапшырабыз. Биз баарыбыз Аллага таандыкпыз. Алланыкыбыз, Аллага кайтуучубуз. Алла берди, Алла Таала чакыруучу өзү, биздин жаныбыз аманат. Аманат боюнча эреже мындай: бирөөгө аманат берсеңиз, каалаган учурда алганга акыңыз бар. Каалаган учурда бер дегенге акыңыз бар. Азыр берип эле кайра бере берчи десе, акысы бар. Түндөсү деле, күндүзү деле алганга. Бир айдан кийин, бир жумадан кийин, бир жылдан кийин алганга деле аманат ээси да кайтарып бериш керек. Биз баарыбыз Алланын аманаты. Алла качан кааласа берди, кеттик дейт. Ошон үчүн иншаалла Субханаху ва Таала Куран-ы Каримди берди. Келиңиздер туугандар, Куран окуйлу.
Вақт бөлөйлі. Бұл ең берекелі бақтылы вақтын бере олып. Аллах Субханаху ва Тааля мына ке Құрани Кәрімінде Пайғамбару саллаллаху алейхи ва саллямды күбе қылып жібердік деп атады. Пайғамбар ертеңгі қиямат күні күбелі көтеді. Кімге? Десе мындай дейді. Ала ман амана мин умматихи бил иман ва ала ман кафара минхум бил куфр. Ким үмметінен иман келтірсе, ошоға пайғамбарыбыз күбелі көтеді. Ким үмметінен капырлық қылса, ағадағы пайғамбарыбыз күбелі көтеді, өзі күбе болады. Құран-ы Кәрімде жаратқан Алла Субханаһу ва Тааля ушу бойынша дағы башка аятта мындай деп ачыктайды да. Бағдаузу биллахи мина шайтанир раджим. Факайфа иза джина мин кулли умматин би шахид ва джина бика аля хаулай шахида. Йаума иза яваду алладина кафару ва асау ар-расула лау тусава бихим ал-ард ва ла яктумуна Аллаха хадиса. Факайфа қандай болар екен дейді. Қашан біз әрбір үмметтің күбесін алып келгенде. Демек Алла Тағалам қиямат күні әрбір үмметтің пайғамбарын алып келеді. Күбе бере тұрған өзінің үмметіне пайғамбарын алып келеді. Жана Алла Тағала айтады, біз сені мынау үмметіңе, Мұхаммед саллаллаһу алейһи ва саллям үмметіне күбе қылып алып келеміз дейді. Ал күні кафирлар армандай деген. Аттиңдей деген. Эмне деп? Кафирлар жана кафирлык кылгандар жана пайгамбар Мухаммед алейхиссаламга тоң мойундук кылгандар жер менен жексен болуп кетсек жакшы болмок эле. Деп бул качан айтылат десе мындай дептир. Хафиз ибн Хажар, жок, Хафиз ибн Касир, ибн Касир рахматуллах алейхи айтат. Качан жер жарылганда, жана аларды жутканда кыямат күнү қорқыныш үшін авалын көргенде, қордықты, жемелөні, азаптарды көргенде, мына ошол учурда анан кейін айтады екенде кафирларчы, аттың біз ұшы топырақ айланып қалсақ жақшы болады еле. Себептеген Алла Субханаһу ва Тааля жануарлардың барлығын бір-бірінен өшін алдатқаннан кейін бұйрық береді, топырақ айланғыла дейді, барлығы топырақ айланып кетеді да. Инсан топырақ айланбайды. Бұл инсан кафир бар ғой. Дозоқтың отынына айланады, отынға, топырақ емес. Отынға айланады, отынға. Отын бар ғой. Вақудуха ан-насу валь-хиджара. Алла Тағала айтады, дозоқтың отыны адамдар жана таштар дейді. Отыны жығаштан болбай деген, көң болбай деген, тезек болбай деген, көмір болбай деген, қағаз болбай деген. Дозоқтың отынын Алла Тағала айтып отырады. Отыны адамдардан жана таштардан. Ошоны көргөндөн кийин кыяматтын коркунучун көргөндөн кийин капыр айтат экен да, эмне деп айтат экен? Аттин топурак эле болуп калсак жакшы болмок эле. Топурак болуп калсак азапталбайчы, жакшы болмок эле. Ошо айвандарга окшош биз дагы топурак айланып калсак жакшы болмок эле. Куранда эмне дейт? Яума яндуру ал-мар'у ма каддамат ядаху ва якулу аль-кафиру я лайтани кунту турабан. Мына ке адам баласы эртеге өз колу менен амал кылган жаман амалдарын көргөндө бу дүйнөдөгү сүйлөгөн жаман сөздөрүн, кылган жаман амалдарын, кылган зулумдуктарын, арам иштерин бардыгын көргөндө акысы берилет да. Жақшылықтың ақысы да беріледі, жамандықтың да ақысы беріледі. Ошондан кейін бұл айтады екен, не дейді екен? Ва якулул кафир, кафир айтады екен, я лайтани дейді. Я арман, арман дейді екен. Аттиң, аттиң дейді екен. Неген? Кунту тураба, топырақ болып қалғанда ғана дейді екен. Топырақ болып қалғанда ғана дейді екен. Алла Субханаһу ва Тааля ушул аятта қиямат күнінің қорқыныштуу көрүнүшүнөн кабар берип атат. Кыямат күндүн иши тамаша эмес. Алла Субханаһу ва Тааля ар бир үмөттүн күбөлүк бере турган пайгамбарын алып келет. Аларга жиберилген. Алла Субханаһу ва Тааля Куран-ы Каримде мындай дейт:
يَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا عَلَيْهِمْ مِنْ أَنْفُسِهِمْ وَجِئْنَ بِكَ شَهِيدًا عَلَى هَؤُلَاءِ. Kıyamet günü biz her bir ümmette o şöyle diriltip civereyiz deyip onlara özlerin canından güvenü demek peygamberin cana seni ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine güve kılıp durguzağız deyip. Buhari'de, Tirmizi'de gelet İbn Mas'ud radıyallahu anhuma'dan İbn Mas'ud degen sahaba Peygamberimizin süykümdü memmin degen kızmat kılgan sahabası ile. Bunu Peygamberimizin put giyimin götürüp türçü. Giygizip, çeştirip, jastıkın, cölöngüçün alıp türçü. Algaçkı İslam'da kavul alganlardan biri. İbn Mas'ud radıyallahu anhu. Alim ile, müfti ile, memmin degen kar ile. İbn Mas'ud radıyallahu anhu aytat, bir yolu bana Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Ey İbn Mas'ud, Kur'an okuçu dedi. İbn Mas'ud aytat, men aittim ya Resulullah, Kur'an sizge tüşken go, men okup bereyim be, kanday oladı. Peygamberimizga tüşüp atsa, ana men okuyum. Peygamberimiz aytti, men jüreğim kalıp atat, başkadan Kur'an'da okkandı deydi. Özgödön. Өзі ғой, итағылы оқып отады. Жабрайыл алейхиссалам оқып беріп отады. Пайғамбар өзі оқып береді, Жабрайыл алейхиссалам оқады, Жабрайыл періште. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам оқып береді, ал оқады, ал оқыса бұл оқады. А бұл жерде бір жолы не дейді? Пайғамбар өзі айтып тұр, "Иқра алейян Құран", маңа Құран оқып бер деді. Құлту я Расулуллах, "Ақрау алейка ва алейка унзил", мен сізге Құран оқып берейін, сізге түсірілген ғой Құран деді. قال صلى الله عليه وسلم پیغمبر است نعم او اوقف بر دیده فإني أحب أن أسمعه من غيري анткени мен жакшы көрөм дейт өзгөдөн Куран-ы Каримди укканды дейт башкадан Куранды өзүмдөн башкадан Куранды укканды укканды ушуну жакшы көрөм дейт قال ابن مسعود رضي الله عنه айтат فقرأت سورة النساء نساء сүрөсүн окудум дейт дагы حين انتهيت الى هذه الايه Nisa suresini okup gele verdim, okup gele verdim, okup gele verdim dağı. Mınal cerge cetkende. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَا اُولَٰئِ شَهِيدًا degende. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. حَسْبُكَ الْاَنْ Tuhtu temi dedi deydi. فَاِذَا عَيْنَاهُ تَدْرَفَانْ تَدْمَعَانْ Karasa Peygamberimizin iki gözünden yaş tamçılığa atkanı. Peygamberimiz boldu boldu dedi de. Tok dedi. O şu ayetin mazmununda Allah Subhanahu ve Teala ne diyor atat? Ertege bardık ümmettin peygamberin alıp geleviz. Güve kılıp. Seni ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetine güve kılıp alıp gelgende o şunda aval kanday olat eken degen soru da bu. Ayatta ayet atat da. Tamaşa gün bolmaydı da. Tamaşa gün emes de. Ümmeti cakşamaldarda kılgan olsa elhamdülillah. Ümmetin cemaat amaldar olsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ortamçılığa tüşöt, şapaat kılat. Birok aval kanday ola degen de. Şunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin berekeli iki gözünden yaşlar tamçılap gitti. Bu kaysı da ve ci'ne bika ala haulayi degen. Peygamber kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mutavasilel ahzan daimatel fikr leyset lehu raha. Üzgültüksüz peygamberimiz gıcalatçılıkta ile. Hem neden? Şu ümmetim, kıyamet günüm ne olur orken degen uşul gamda olçu peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Üzgültüksüz, mutavasilel ahzan deydi de. Bulduğunu peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den üzgültüksüz, hüzün, kaygı başından daima 24 saat ertege ümmetimden avalı kıyamet günü kanday olur deken degen. O daima tel fikir Ar daim fikirdele. Uşul ümmetim kantkende Allah Ta'ala'ga ibadat kılat. Kantkende uşu Allah Ta'ala'nın kulçulduğun atkarat. Allah'ını tanıp Allah'a cakındayt. Uşunun fikrinde olçu Allah Ta'ala'nın hükümünü cetkireyin. Bular ümmetim kantip geletti. Ve leyset lehu raha. Peygamber uzda İsa'lu degen cok ola. Ve leyset lehu raha. Rahat alu, İsa'lu degen Peygamber uzda cok ola. Buna uşu gam, buna uşu pikir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den buna ki tünü günü uşu hiç kaçan üzülgen emez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ay tutat mı neydi?
Аллама Насафи рахматуллах алейхи айтат, Алла Куръани Каримде азыркы аятта не дейт? Биз сени мына ушуларга үммөт Мухаммад алейхиссаламдын үммөтүнө күбө кылып алып келгенде кандай болор экен деп Алла Таала өзү Алла айтып атат пайгамбарыбызга. Ошондо Аллага абал кандай болот экен деп пайгамбарыбыз ошону сезип Алладан коркуп эми ушул канча деген миллиард үммөттүн абалы бир жагынан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошон үчүн аябай толкунданып кетип көздөрүнөн жаш чыкканы ушундай болгонда. Күбө дегенде Аллама Насафи рахматуллах алейхи айтат: "Шахидан ала ман амана бил иман ва ала ман кафара бил куфр ва ала ман нафака бин нифак". Мына. Пайгамбарыбыз күбө болот. Эмнеге күбө болот? Үммөтүнө ким иман келтирсе иманына күбө болот, ким капырлык кылса капырлыгына күбө болот, ким мунафыктык кылса мунафыктыгына күбө болот экен да. Ошон үчүн пайгамбарыбыз толкунданып көзүнөн жаш чыгып кетти. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين تبارك сүрөсүндөгү сүрөтүн мүлктөгү мынакей акыркы аяттарынан туугандар айткын эй Мухаммад ал мээримдүү зат Алла субхана ва тааля биз ага иман келтирдик ага тавакел кылдык фасатаалямуна эй капырлар мунафыктар мушриктер жакын арада билесиңер Ман хуа фи долали мубин ким ачык айкын адашуудай экенин. Азыр бүгүн силер кыйын болуп атасыңар, тиги адашкан, мындай, мен кыйын, мен таза. Токтоп тур. Эртеге кыямат күнү ачык болот. Бардын алдынан караңгылык кетет. Бардын алдынан мынал бардыгы ачыга айкынга чыкканда ошондо билесиңер ким ачык айкын адашуудай экенин. Фасата аламуна Ман хуа фи долалин мубин дейт. Ачык айкын адашууда экен. Бул кафырларга, мушриктерге коркутуу, эскертүү. Эмне үчүн? Насаат алгыла дагы ачык айкын ушу адашуудан кайткыла. Кайткыла. Себеп дегенде өз колу менен бут жасап, ошого сыйынган адамдан дагы адашкан адам барбы? Ошону кудай деп сыйынып атат. Кудай деп ат коюп алган. Болбосо анын аты темир, анын аты таш, анын аты жез. Жезден жасаган да ошону кудай деп сыйынып атат. Таштан жасаган, оюп, чегип ошого сыйынып атат, өз колу менен жасаган. Ошону кудай деп ат коюп алган. Куранда Алла Таала айтат, эмне дейт? "Ва ман адалла мимма йад'уна мин дуниллах ман ла йастаджибу лаху иля йаумил қияма". Охман дуаихим гафирун. Ай, Алладан башкага сыйынган, Алладан башкага чакырган, аларга эч бир жооп бере албайт кыямат күнгө чейин. Ошону кудай кылгандан дагы адашкан адам барбы? Ошону кантип кыямат күнгө чейин ошо таш сага жооп бербейт? Таш кантип? Өзүң жасагансың, кудайды адам өзүнүн колу менен жасайбы? Кудай таштан болобу? Же жезден болобу? Же кандай бул? Ва жаалу лиллахи шурака кул саммухум. Айтат Алла Таалага шериктештерди, ушу бутпастар, бутпарастарды сөлөкөттөрдү кылды. Алар өздөрү аларды атап алган. Кудай депчи жалган деп. Болбосо алардын чыныгы акыйкат аты таш. Алардын чыныгы акыйкат аты жез. Жыгач алардын аты. Сен аны жөн эле кудай деп ат коюп алдың. Кудай деп ат коюп алсаң эле кудай болуп калабы асаңа? Андай эмес ал. Ааламды башкаруучу аны. Инна ин хия илля асмаун саммайтумуха ва антум ва абаукум ма анзалаллаху биха мин султан. Булар ушундай эле жөн эле аттар. Силер өзүңөр ат коюп алгансыңар, өзүңөр ата бабаларыңар ат коюп алган. А так бул эмне дейт? Алла субхана ва тааля бул тууралуу эч кандай далил түшүргөн эмес эле го. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям дүйнөгө пайгамбар болуп келгенге чейин, Куран түшкөнгө чейин Аалам караңгы, адамдардын жүрөктөрү караңгы, акылдары караңгы. Караңгылык баскан эле. Надандардын надандыгы, залымдардын зулумдугу, сокурлардын сокурлары дүйнө ушундай эле. Жахилият доор эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келгенге чейин, а пайгамбарыбыз келгенде эми ошол караңгылыкты жоё турган нур алып келди да. Кетире турган адамдардын көзүн, адамдардын акылын, сезимин,
жүрөктөрүн нурлай турган китеп алып келди да. Буну Куран-ы Каримде Аллах Субхана ва Тааля айтат: "Хуаллази баата фил уммиин расула минхум ятлу алейхим аятихи ва юзаккихим ва юаллимул китаба ва аль-хикма ва ин кану мин кабла фи далалин мубин". Жараткан Алла жиберди пайгамбар Мухаммад алейхиссаламды өздөрүнөн, ошол арабтардын өздөрүнөн аларга Алланын аяттарын окуп даават кылат эле. Аларды арулап, тазалап, ички дүйнөсүн тазалатып турат эле. Текеберлик, албастык, ширк, куфр жана башка. Жана аларга китеп, Куран-ы Карим менен хикмат, сүннөттү, данышмандыкты же болбосо Куранды сырларын үйрөтөт эле. Бундан мурда ачык айкын адашууда болсо дагы дейт да. Ушул жерден биз билип атабыз. Пайгамбарыбыз келгенге чейин ошол араб жөлкөмү бардыгы адашууда болчу. Пайгамбарыбыз келип анан туура жолго буларды тургузуп атат да. Лакад манналлаху алал муъминин ид баата фихим расула мин анфусихим ятлу алейхим аятихи ва юзаккихим ва юаллимухум китаба ва аль-хикма ва ин кану мин кабла фи далалин мубин. Чындыгында Алла Таала өтө чоң жакшылык кылды. Момундарга өтө чоң жакшылык кылды. Кантип алардын арасынан пайгамбар Мухаммад алейхиссалам тандап пайгамбар элчи кылып жиберип. Мына жакшылык Алла Тааланын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын келгени туугандар бул дүйнөгө келгеничи бул эң чоң Алланын жакшылыгы, эң улуу Алланын белеги. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын дүйнөгө жиберилип келүүсү. Пайгамбарыбыз келип негизги 3 ишти кылган. Алланын аяттарын окуп даават берет эле. Экинчиси Алланын китебин Куран-ы Каримдин таалимин берет эле. Үйрөтөт эле. Биринчи даават, экинчиси илим, таалим. Үйрөтөт эле. Жана Курандын сырларын кошо үйрөтчү. Куран жана Курандын чечмелөө сүннөтүн кошо үйрөтчү. Бул экинчиси. Китаба ва хикма. Хикма дегенди Куран-ы Каримде келип атканы бул сүннөтү Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам же болбосо даанышмандуулук, же болбосо Куран-ы Каримдин нурлары, сырлары. Так. Эми үчүнчүсү ой юзаккихим тазкия кылат эле. Тазкия деген эмне? Тазкия деген мына биз тарикат деп коебуз, тасавуф деп коебуз, сулук деп коебуз. Бир сөз менен айтканда ички жан дүйнөсүн тазалоо. Адам баланы, адам баласынын ушул баягы жаман кылык, жоруктарын куштардын баардыгын кетирип жүрөктү жана руханиятты баардыгын тазалап нурлайт эле мынакей ошо таския. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ушул 3 улуу ишти кылган, миссиясы ушул эле туганда. Пайгамбарыбыз нуру мубин алып келди. Кандай? Ачык айкын нурду алып келди. Караңгылыкты кетириш үчүн жана адамдарды зулуматтан нурга чыгарыш үчүн Куран-ы Каримде Аллах Субхана ва Тааля мындай дейт: Алиф лам мим ра китабун анзалнаху илейк литухрижан нас мин аз-зулумати илан-нур биизни раббихим ила сиратил азизил хамид. Алиф лам ра бул китеп Куран-ы Карим биз сага түшүрдүк дейт Алла Таала. Эмне үчүн? Адамдарды чыгаруу үчүн. Караңгылыктардан зулуматтан нур жарыктыкка алардын робусу жаратуучусунун өкүмү менен кайсыга ила суратил азизил хамид азиз үстөмдү хамид макталган Алла субханаху ва таалянын жолуна дейт. Субханалла урматтуу туугандар, Куранда Алла таала пайгамбарыбызды сирожам мунира мындайча айтканда сирож деп чыракты айтат. Мунира нур жайылтуучу, нур таркатуучу чырак деген. Куранда Алла Таала күндү дагы сирож деп айткан. Асмандагы жаркылдаган сирожан вахажа дейт, күйгүзө турган жалындуу вахажа. Адамдын көзү мындай карасаң көзүн алып кое турган. Ушуну Алла Таала Куран-ы Каримде күндү сирож деп атат. Куран-ы Каримде башка жеринде пайгамбарыбызды сирож деп атат. Пайгамбарыбыз
мындайча айтканда хидаяттын күнү болчу да. Билесиз да, күн чыкканда баарына тегиз. Айтпайт э, мен Бишкекке күн тийем, Ошко тийгизбейм. Кыргызстанга күн тийгизем, Өзбекстанга күн тийгизем. Жок. Күндүн иши бардык ааламга. Күн өзү келе деген сыпаттарычы. Өзү келип пайда бере деген, жылуулук бере деген, жарыктык бере деген. Күн чыкканга чейин капкараңгы эчтекени көрө албайсың. Күн чыккандан кийин бардыгы жарык, ийнени жоготкон ийнени да атабасың. Күндүн сыпаттары кандай эле? Күндүн сыпаттары туган мына. Бардыгына тегиз, бөлбөйт. Бардыгына пайда жеткирет, акы сурабайт. Бардына пайда жеткирип, акысын сурабайт. Э, мен ысытып берип атам, давай. Я, азыр жылуулук, газ, свет төлө деп атабы? Алла Таала күнүн бизден акча сурадыбы бир? Э, ушунча силердин буудайыңарды бышырып берип атам, ушунча картошкаңарды, пияздыңарды бышырып берип атам, деп койгула бияга. Бекер каякта силерге жылуулук? Төккүлү булан. Сураган жери жок. Акысын сураган жок. Пайдасын тийгизип атат, жарыгын тийгизип атат, жылуулугун берип атат, акысын сураган жок. И бирөөдөн дагы таасирленбейт. Күн бирөөдөн таасирленбейт, бирөө сөксө да ага. Кудду ушундай даи, даватчынын сыпаты күндөй болсун дейт да. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мынакы эң биринчи даи, Аллага чакыруучу даватчы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Демек ушул сыпат эле. Бардыгына тегиз болойлу, бардыгына пайда жеткирейли, акысын сурабайлы, анча-мынча ылдыйда сөз болсо вообще таасирленбейли. А күн өзү туруп албайт экен, чыгып барат экен, кыдырат экен бардык, ааламды кыдырат экен. Күн бардык аалама жарыктык экенде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын хадисинде келет, менин бул диним деген күн чыккан жерге, түн күн бар жерге бардыгына жетет деген да. Ошон үчүн уламалар, аалымдар айтышат турганда бир болот алхамдулилля мынакы сирож деп Алла Таала пайгамбарыбызды сирожа мунира десе күндү болсо Алла субхана ва тааля ва жаална сирожам вахажа дейт. Сирожан вахажа. Сирож күндү дагы Алла субхана ва тааля чырак деп атат. Пайгамбарыбызды да Алла Таалам чырак деп атат. Бирок күндүн чырагын күйгүзүүчү чырак дейт. Кээ бир учурларда күн зыян да берип коет экен да. Ал нур жарыта турган, нур жайылта турган чырак пайгамбарыбыз зыян бербейт экен да. И күндүн чырагынанчы дайыма эле сиз пайдалана албайсыз жарыктыгынанчы. Вахажа деп ошону айтат. Күн баттыбы? Бүттү. Андан түндөсү ушап күндө пайдалана албайсыз. А пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын нурунан түнү күнү пайдаланасыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды мына Алла субхана ва тааля эмне деп айтып атат? Сирожа мунира деп атат. Нур жайылта турган. Бул нур каяка десе, адамдардын мээсин нурлай турган, жүрөгүн нурлай турган, аң сезимин нурлай турган, сезимдердин бардыгын нурлай турган, адамдардын жүздөрүн, жашоосун нурлай турган, ахиретин нурлай турган пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды Алла субхана ва тааля сирожа мунира деп атат мына. Я айюхар расул, я айюхан наби, инна арсалнака. Эй пайгамбар, биз жибердик сени деп атат. Пайгамбарыбыздан Алла субхана ва тааля биз сени жибердик. Шахидан ва мубашшира ва надира, күбө кылып, кушкабар айтуучу кылып, ким Аллага баш ийсе, ибадаттарды кылса, жакшы сөз сүйлөсө, жакшы амалды кылса, ага кушкабар. Алланын ырайымы силерге, Алланын хидаяты силерге, Алланын колдоосу жардамы силерге, Алланын берекеси силерге, Алланын бейиши силерге, Алланын ыраазычылыгы силерге кушкабар узат пайгамбар. Ва надира эми коркутат эмнеден? Ким тоң моюндугун таштабаса, арамдыгын таштабаса, зулумдугун таштабаса, капырлык ширкин бидаатын таштабаса, фасыттык фажырлыгын таштабаса, текеберлик жана башка күнөөнү бар таштабаса, угуп ал
nadira. Anda sen jaşoğunda bereke ketet. Kabırın karangılanat. Ahiretin talkananat. Allah'ın narazычылыгы жайт. Ал коркутат эле. Андан кийин вадаия ин Аллахи би изнихи ва сиража мунира. Жана эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Таала айтып атат. Биз сени биринчиден жиберип атабыз, күбө кылып 1 кушкавар угузучу кылып 2 коркутучу кылып 3 Аллахтын өкүмү менен Аллах Таалага даават кыла турган чакыруучу кылып жана нур тарката турган чырак кылып жиберип атабыз дейт. Ушул аяттарда Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга Аллах Таалам берген сыпаттар мынакей бешөө. Пайгамбарыбыз келип мынакей күбө дагы айтайын, кушкавар угуза турган, коркута турган, коркута турган, Алланын динине, Алланын өкүмү менен чакыра турган жана нур жайылта турган, жарыктык жайылта турган деди. وَجَعَلْنَا وَسِرَاجًا وَهَّاجًا деп мына жерде азыр айтып бердик кандай зыян берип кое тургандарын. Себеп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламданчы пайда алууда турган бир дагы адам бекажет эмес. Бардыгы муктаж. Бардыгы 24 саат Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын нуруна алып келген нурлуу шариятына бардыгына муктаж. А мына күндөн болсо күндө пайдаланат, бирок күн батып кеткенден кийин болду. Ал токтойт. А кээ бир учурда азыр айтып койгон силерге айткандай, күн зыян да берип коёт ысыктыгы менен. А Пайгамбар саллаллаху ошон үчүн Алла Таала күндү ваххажа деген да. Ваххажасы кандай? Десе ваххажа күйгүзө турган, жалындуу, көздүн курчун ала турган сөз деген сөз да. А мунира нурлай турган Пайгамбарыбызга келгенде кезек Алла Таалам сиража мунира деп койду да. Сиража мунира деп. Бардыгына маалым туугандар, адам баласы бир нерсе жасаганга, бир нерсе кылганга жарыктыкка муктаж да. Кандай гана нерсе болбосунчу, жарыктык болбосо адам баласы бир нерсе кыла албайт. Даже китеп окуганга дагы бир жарыктык керек да. Мейли шамдык болобу, корпустук болобу, телефондук болобу, свет болобу же күндүн жарыктыгы айырмасы жок, но жарыктык керек да. Жарыксыз болбойт ал. Дагы бир нерсе кура турган болсо, күйгүзө турган болсо, аз электричествосуз мисалы, дүйнөдө бир нерсе кылып көрүңчү, бир көрөлү. Эмне кылат анан? Ток жарыктысыз эмне кылышы мүмкүн адам? Эч нерсе кыла албайт. Жарыктыкка баардыгына муктажы бар. Ошону айтып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ааламды нурлоочу. Түндөсү дагы, күндүзү дагы бир дагы адам муктажсыз калбайт. Бардыгы бекажетин, бардыгы Аллах Пайгамбарыбыздын эмесине. Навварал арвах вал кулуб. Пайгамбарыбыз рухтарды, жан дүйнөнү, жүрөктөрдү, акылдарды, аң сезимдерди нурлаган мураке. Алла субхана ва таала пайгамбарыбыз аркылуу сокур көздөрдү көзүн ачты. Дүлөй кулактардын кулагын ачты. Жабылып калган жүрөктөрдү Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын себеби менен мынакей муну бардыгын ачты. Эми мындай туугандар, аалымдар айтышат да, бир болот мындай. Биздин башыбыздагы мына көз жайгашканго ушул нерсе көрүш үчүн эки нурга муктаж экен да. Көздүн өзүнүн нуру болсун, экинчиси күндүн нуру болсун. Эгерде күн болуп көздө нур болбосо пайдалана албайт. Көздүн нуру бар, күн болбосо да пайдалана албайт. Бул жашоодо, материалдык жашоодо эки нур болбоюнча, эки бирикмейинчечи адамдын чечими туура эмес чыгат. Пайдалана албайт. Бир адамдын көзү сокур, көзүндө нур жок. Макулбу? Көзү көрбөйт да, эми сокур. Көр. Да. Бирок күн бар. Жарык. Жарык. Ал карап туруп бир нерсе сүзүп алышы мүмкүн. Чукурга кирип кетиши мүмкүн. Чүнкү кайсы эмнени кармайт, эмнени кармай албайт.
бир окуя болгон. Бул анык болгон окуя. Биздин устаз айтып берет эле, биздин айылда бир киши түндөсү кетип аткан экен дейт. Аркан деп коебуз. Бир аркандын кесиги, ошо бир 1 метрдей кесик мындай жаткан окшойт. Түндөсү жарык жок экен, кичине мындай азмасы көрүнүп көрүнбөй. А бул аркан окшойт, тепсе ошо билектей болгон жылан экен да. Эми кээде мындай таш тепкендей кылып бир тээп койсуң го. Тепкен экен, ал жылан экен да. Путун оролуп туруп чакканда ошол жерде жан берген экен. Бул эмне үчүн азыр алданып калды? Эмне үчүн алданып калды? Жарыктык жок эле да. Эгерде көчөдөгү хотя бы түндөсү свет болгондо, же болсо күндүзү болгондо аны тебей-тебей эле аны. Иә. Көзү бар, көзү бар. Бирок мына жарыктык жоктон чечими эмне болду? Туура эмес чыгып калды. Кудум ошондой эле, эгерде алтынын бир слиткасы болсо, кирпичке окшош. Бул бир тээп кете берет. Кирпич окшойт деп. Чечим туура эмес. Себеп дегенде көз туура чечим чыгарыш үчүн экинчи жарыкка муктаж. Экинчи жарыкка муктаж. Эми экинчи жарык бар, сырткы жарык бар. Бирок көздө жарык жок, нур жок. Бул бечара да азыркындай болот да. Демек туура чечим чыгарыш үчүн адам өзүнү, өзүн зыяндан сактаныш үчүн, пайдага жетиш үчүн эки жарыктык бар экен. Биз бирге келдик да турабы? Макулбуз да турабы? Иә. Экөөн бирөөсү жок болуп калса ошо болбойт. Худдум ушундай туугандар, бир болот адамдын жүрөгүндөгү нур, бир болот Курандагы нур. Курани Карим өзү нур. Эгерде жүрөктөгү нур менен имандын нуру менен Курани Каримдин нурунан пайдалана турган болсоңуз, угуп туруңуз. Жүрөгүңүздө иман бар, бирок Куран окубайсыз, биз пайдалана албайсыз. Куранда нур бар, бирок иман жок, анда да пайдалана албайт. Экөө бириккенде анан чечим чыгат. Кандай? Жалган сүйлөгөндүн натыйжасын көрүп турат, чын сүйлөгөндүн натыйжасы көзгө көрүнөт. Жакшы амалдын, жакшы амалдын аркасында эмне болот? Жаман амалдын аркасында эмне болот? Качан көрүнөт, качан мына эки нур бирисе көрүнөт. Болбосо адам мына жерде эле көрөт дагы, бул караңгыда точно алданат. Айта берет, мен алдасам ким билет экен, ким көрүп тур? Мен арам иш кылсам, ичсем, жесем, урдасам, жаман иш кыла турган болсо кимне болот? Андай эмес. Алымдар мындай кылып мисал менен түшүндүрөт тургандар. Ошон үчүн альхамдулилля Курандын нурунан пайдаланайлы. Курани Карим Алла субханаху ва тааля буну нур деп айткан. Бир жерде пайгамбарыбызды нур деген өзүн. Так. Бир жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям басайр, бурхан деген. Ошол боюнча азыр мынакей силерге айтып берели. Эмне деп атат? Ваттабиуху лааллакум тахтадун. Ушундай нур болгондон кийин эми туган ошонун аркасынан эрчиг эле туура жол табасыңар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям артынан эрчи. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям толук нурланган, нурлу шарият алып келген, ошонун аркасынан эрчисең эле сен туура жол табасың деп атат Алла Таала. Туура жол табасың. Албетте дүйнө ахиреттин бактылуулугу, оңолуусу, ийгилиги пайгамбары саллаллаху алейхи ва салламга эрчүүдө гана. Ушуну эч качан унутпайлы. Жакшы угуп алыңыз. Дүйнөнүн дагы, ахиреттин дагы бактылуулугу. Эки дүйнөнүн бактысыздыгынан кутулуу, ийгиликке жетүү пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын артынан эрчүүдө гана бол. Ким эрчисе, бай эрчийби, кембагал эрчийби, эркекпи, аялбы, жашпы, карубу, айырмасы жок. Эки дүйнөдө бактылуу болот, ийгиликке жетет, кутулат жамандыктан, бактысыздыктан. Алла субханаху ва тааланын Курани Каримин бул чечими туугандар. Фаллядина ааману бихи ва аззарууху. Иман келтиргендер жана пайгамбарыбызга таазим эткендер. Ва насарууху ваттабаун нур аллади унзила мааху. Жана ага жардам берип, ушундай нурдун аркасынан эрчигендер ал менен бирге түшүрүлгөн. Улайка хумул муфлихун. Мына ушулар гана ийгилге жетүүчүлөр, эки дүйнөнүн кордугунан кутулуучулар. Ла гойрухум, булардан башкалар эмес дейт.
Kur'an'da айтат: "Я юханнас қоды жаакум бурханум мин роббикум ва анзална илайкум нуран мубина". Эй адамдар, чындыгында силерге Роббиңардын тарабынан бурхан. Бурхан келди. Жана биз силерге түшүрдүк нуран мубина, ачык айкын нурду. Демек пайгамбарыбызды Алла субхана ва тааля бул жерде бурхан деп айтып атат. Бурхан деген эмне? Буга токтойбуз. Ибни Аббас разияллаху анхума айтат: "Бурхан дегенден максат пайгамбарыбыз өзү". Бурхан хужжат деп коет, далил деп коет. Хафиз Зарқани рахматуллах алейхи айтат: "Қоды жаакум бурхану мин роббикум" деген мурад пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Анткени бурхан деген хужжатын қатиа, ан-найратул вадиха. Мындай айтканда кескин түрдөгү ушундай хужжат, далил, ачык айкын нур, нурланган, нур бере турган толугу менен бул Алла субхана ва тааля пайгамбары саллаллаху алейхи ва салламды бүткүл ааламга далил, хужжат, күбө кылып туруп жараткан да. Эртеге эч ким айта албайт: "Мен тааныбай калыпмын, укпай калыпмын, билбей калыпмын" дегендерге жок. Алла таала өзүн бардыгын билип турса да пайгамбарды жиберип өзүнүн хужжатын, итмамул хужжа, хужжатын толук кылды. Эми эч ким эртеге кыямат күнү мага кабар берген эч ким жок эле, мага жетпей калыптыр, мен өкүнүп атам, кайра жибериңиз, кайра барып түзүрөөк оңолуп келейин, жакшы иштерди кылып келейин, амал кылып келейин, намаз окуп келейин, андай болбойт. Кайтаруу жок. Себеп дегенде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям толук далилин алып келген туугандар. Ачык айкын нурлуу далилдерди, мужизаларды, кайыптагы кабарларды, жер асмандагы, ааламдагы илимдерди, мурунку келерки бардыгын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям алып келип атат туугандар. "Ва анзална илайкум нура мубина" жана силерге нур түшүрдүк. Куран-ы Карим нур. Мубина, яны ачык айкын нур. Куран өзү дагы нур, Алла тааланын тарабынан келген ачык айкын нур жана башкаларды да нурлай турган китеп. Адашкан караңгылыктан чыгара турган китеп бул. Ошондуктан Алла Куранда айтат: "Фа амину биллахи ва расулихи ва нурилләзи анзална". Силер иман келтирерге үч нерсеге: Аллага иман келтиргиле, Алланын элчиси пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга иман келтиргиле жана биз түшүргөн китеп нур Куранга иман келтиргиле. Куранга иман келтиргиле. "Валлаху бима таамалуна хабир" билип койгула тугандар. Эмне гана кылбагыла Алла таала кабардар, билет кылган амалдарыңардын бардыгын. Алла таала пайгамбары Мухаммад алейхиссаламды кандай бурхан деп сыпаттаган, кудум ошондой эле нур деп дагы сыпаттаган. "Кады жаакум миналлахи нурум ва китабум мубин". Чындыгында силерге келди Алланын тарабынан нур, пайгамбарыбызды айтып атат. Бул жерде нур деген пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям адам баласынан, кээ бирлер ушул жерде кичине адашкандар бар да, пайгамбарыбыз башар эмес, нур деп айтып коёт. Бул дегени мына тууган: адам эмес нурдан жаралган дейт, топурактан эмес. Андай эмес, пайгамбарыбыз адам затынан нурланган. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям руханиятын нуру, шариятын нуру пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан. Ошон үчүн дуа кылат эле пайгамбарыбыз көбүнчө мешитке кетип атканда, тахаджуд намазында дуа кылат эле: "Аллахумма жаал фи калби нура, аллахумма жаални фи калби нура ва фи кабри нура ва мин байна ядая нура ва мин халфи нура ва ан ямина нура ва ан шимали нура ва мин фауки нура ва мин тахти нура ва фи басари нура ва фи башари нура ва фи дами нура ва фи лахми нура ва фи айдами нура. Аллахумма аати нура ва жаални нура". Аллах акбар, кандай деген дуалар! Я Аллах, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылып бизге үйрөтүп атат Алладан эмнени сураш керек. Я Алла, менин жүрөгүмдү нурлуу кыл, мени кабырымды нурлуу кыл, менин алдымды нурлуу кыл, артымды нурлуу кыл, оң жагымды нурлуу кыл, сол жагымды нурлуу кыл, үстүмдү нур кыл, астымды нур кыл, этимди нур кыл, сөөгүмдү нур кыл, канымды нур кыл. Я Алла, мени нурлагын, мени нур кылгын, мага нур бергин. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуалары. Ла илаха илля Демек нур деген нурун азим. "Код жаакум миналлахи нур", Алла тааланын тарабынан мынакей нур келди деп атат. Демек улуу нур
бардык нурлардын нуру. Адамдардын азыркы айткандай бардыгын нурлай турган пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям шарият китеп Куран-ы Карим алып келди. Код жаакум басаиру мин раббикум фаман абсара фали нафси ва ман амия фа алейха ва ма ана алейкум би хафиз. Чындыгында силерге Робуңардын тарабынан басаир келди. Ким көрсө өзү үчүн, ким сокур болсо ал дагы өзү үчүн. Жана мен силерге көзөмөл эмесмин сактоочу дейт. Бул аяттын маанисин угуңуз. Алла Таала мындай деп атат. Робуңардын тарабынан басаир келди деген сөзү мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям басаир деп өзү көрөгөчтүктө айтат да. Арабтардачы басар деп мына баштагы жайгашкан көздү айтат. Басир деп басират деп коёт, жүрөктүн көрүүсүн айтат. Жүрөктүн көрүүсүн айтат. Бул басират деп коёт бунучу. Көрөгөчтүк. Эмне деп бул жерде айтып атат десе, Куран-ы Каримдин аяттарын алып келген Алла Таала түшүргөн. Вахия басаиру жами басира. Мына ошо аяттардын бардыгы басира экен. Кандай көзгө көз, кимде көрүүсү бар, жүрөктүн көрүүсүн басира деп коёт. Фаман абсара фали нафси. Эми караңыз, ким Куран-ы Каримдин аяттарын көрсө, анын пайдасы өзүңүз үчүн. Алардын эскертмелери, Курандын насааттары сиздин өзүңүз үчүн пайдасычы. Ойлобоңуз башка жака кетип калат деп. Эми эгерде сиз ошону Алла Таала пайгамбары саллаллаху алейхи ва саллямды жиберди, ушундай мужизаларды алып келди, кабарларды алып келди, бардыгын көргүңүз келбесе, зыяны да сизге эле ал, башка кимге? Ачык болуп турса дагы. Кул хадихи сабили адъу иля Аллах ала басиратин ана ва ман иттабаани ва субханаллахи ва ма ана минал мушрикин. Айткын эй Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Хадихи сабили. Мына менин жолум. Алла Таала пайгамбарыбызга айттырып атат. Айтып кой үммөтүңө, бүткүл адамзатка. Менин жашоомдун жолу мына. Эмне экен? Адуу илаллах, Аллага даават кылам дейт. Даават бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жашоосунун жолу, жашоосунун максаты. Эмне кыла деген? Адуу илаллах, мен ишим бул дүйнөдөгү жашоомду өткөрө турган жолум адуу илаллах. Мен Алла Таалага чакырам. Менин ишим Алла Таалага чакыруу. Ала басиратин, жөнөкөй эмес. Эмне менен десе, илим менен, даанышмандык менен, бекем ишеним менен, кереметтүү кулук мүнөздөр менен чакырам. Ана ва ман иттабаани, ушул Алла Таалага чакыруу иши менин ишим жана мен артымдан ээрчиген, ыйман келтирген мага ошонун иши. Демек кайсы мусулман эркек аял пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга ыйман келтирсе, анын иши пайгамбарыбыздын иши. Пайгамбарыбыздын иши кайсы экен? Алла Таалага чакыруу экен. Демек туган, мына даават деген бул тамаша эмес, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын кылган мээнети, пайгамбарыбыздын иши. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул жерде өзү айтып атат. Ким пайгамбарыбыздын артынан ээрчисе, анын иши дагы, жумушу дагы Алла Тааланын жалгыздыгына чакыруу. Демек бул жерде отурганыбыздын баарыбыз, сабакты угуп атканыбыздын баарыбыз, бардык мусулмандардын түндөсү күндүзү биринчи ой, биринчи пикир, биринчи ушу мал жаныбыздын жөндөмдүүлүгүн иштетилүүсү Аллага чакыруу болуш керек. Сиз тегерегиңизди Аллага чакырыңыз. Тегерегиңизди Аллага чакырыңыз. Үй бүлөңүздү Аллага чакырыңыз. Ата энеңизди Аллага чакырыңыз. Бир туугандарыңызды Аллага чакырыңыз. Бала чакаңызды Аллага чакырыңыз. Досторуңузду Аллага чакырыңыз. Туугандарыңызды, кошуналарыңызды, партнер, бизнесмен чогуу иштеген, начальник алдыңызда иштеген ким гана болбосун, кайсы улут уруудан ким гана болбосун, кайсы доордо болбоңуз, кайсы жерде болбоңуз, кайсы абалда болбоңуз, Аллага чакыруу сиздин мойнуңуздагы милдет, сиздин максатыңыз, сиздин жолуңуз, сиздин сыймыгыңыз, сиздин бактыңыз. Бул сиздики. Бул сиздин ишиңиз. Ким айтты? Алла айтты. Ким айтты? Пайгамбарыбыз айтты. Ушундай чоң жоопкерчиликти башка бирөө айткан жок. Муну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат. Мен артыма мага ким ыйман келтирсе, мен артыма ким ээрчисе, анда мен кылган ишти кылсын деди. Пайгамбарыбыз мен кылган ишти кылсын, ошол менин жолум деди. Аллага чакыруу бардык
пайгамбар асыл заттардын иши. Бир жаралган Алла Субханаху Тааля чакыр. Алланын нематтарын эстетейли. Адамдарга айтайлы, Алланын нематы тууралуу сүйлөшүү шүгүрлүк. Алла Тааланын нематын сүйлөбөй коюу бул шүгүрсүздүк, куфурлук. Ошон үчүн Алла Тааланын берген нематтарын айтып, эстетип, жараткан Алланын мухаббатын адамдардын жүрөгүнө салайлы. Ошондо биз Алланын алдында сүйкүмдүү болобуз. Алла Тааланын кудурети жаман иштерди таштайлы. Мынакей, Фираун эмне болду? Карун эмне болду? Шаддат эмне болду? Коми Ат эмне болду? Коми Самут эмне болду? Намрут эмне болду? Эмне менен бүттү анын жашоосу? Аллага каршы чыккандар, пайгамбарга каршы чыккандар, пайгамбардын аркасынан түшкөндөр, акыбети эмне болуп бүттү? Алла Таала өз кудуретинин белгилерин көрсөттү. Ошон үчүн Алла Таала кээде нематын берип чакырат, кээде кудуреттин азабын көрсөтүп туруп чакырат. Биз да туган, биз иман келтирдикпи? Акыркы пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын үмөтүбүзбү? Биздин мойнубузда. Хотя бы бул дүйнөдө бир кишиге даават берип калыңыз. Бул дүйнөдө бир кишиге хотя бы. Эртеге барып Алла Тааланын алдына айтканда, мен мынакей пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллага чакырган экен, мен дагы бир кишини чакырдым деп айта алайын. Эмне деп чакырасыз? Пайгамбарлар айтат эле: "Я юханнас, кулу ла илаха илляллах туфлиху". Эй адамдар, ла илаха илляллах ушу сөздү айткыла, сөзсүз бактылуу болосуңар. Түбөлүктү дозокто калбайсыңар. Ла илаха илляллах Алланы таанығыла, Аллага баш ийгиле. Аллага таанып, Алланы таанып, Аллага кулчулдук кылуу ушу калима ла илаха илляллах барго тургандар. Бул калима, бул сөзчө, бул Алланы тааный турган калима, Аллага моюн суна турган, баш ийе турган, ибадат кыла турган калима. Ошон үчүн айтып коет, калима маарифат, калима абдият, кулчулдук. Ошон үчүн иншалла биз баарыбыз алхамдулилла мына ишти иншалла кылабыз. Аракет кылабыз иншалла. Аллахым кабыл кылсын баарыбызды. Куран хадистин нуру менен, пайгамбарыбыздын нуру менен баарыбызды нурласын Алла Таалам.